Бисмиллахи рахмани рахим. Менин балам дин жолунда жүрөт, ичпейт, чекпейт, беш маал намазын калтырбай окуйт, жашы 30да. Бирок үйлөнүүгө жолу ачылбай жатат. Кыз көнсө, ата энеси көнбөйт же кыз көнбөйт. Башы жакшы болот, анан эле айнып кетип жатат. Бул эмне себептен? Кара дуба барбы? Ушуга бир батаңызды берип коюңузчу, суранат. Мүмкүн, кээ бир учурларда бул атайын сыйкыр бар го, кара дубалар бар го. Булардын негизги бир максаты өзүнүн ушу эркек менен аялдын башын бириктирбеш да. Куранда Алла Субханала ва Таала буну айтат. Мындан башка дагы ар кандай сыйкырдын максаттары бар, көрө албастыктын аркасынан жамандык каалап, мейлиби. Бирок бир ошол немеси бул Курани Каримде айтат. Бирок бул дагы, билип коюңуз, Алла Тааланын өкүмүсүз эч кандай зыян бербейт, бирок таасири бар экенин айтып атат, Алланын каалашындай. Ошон үчүн сөзсүз, иншалла, дубаларга дагы бекем болуп, үйдө Бакара сүрөнү окугула. Бакара сүрөсү өтө күчтүү, шайтанды, сыйкырды, кара дубаны кууп чыкканга, талкалаганга Бакара сүрөдөй таасирлүү жок. Бакара сүрө окулганга үстөмдүү боло албайт экен, алчы үстөмдүү боло албайт. Машинада баратып, намаз убакыт болуп калса, намаз окуса болобу? Бирөөлөр боло берет дейт. Боло берет, нафил намаз окуй бериңиз машинанын ичинде. Сапарда болсоңуз, сүннөт нафилдин өкүмүнө айланып калат, анда окусаңыз болот. Бирок фарызды болбойт, фарыз намазды түшүп окуш керек. Фарызга кыям, каада, рүкү, баардыгы болуш керек. А нафилди Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам улоонун үстүндө отуруп алып деле, чыгышка кетип атса, мисалычы, бизде батышта, батыш тарапта кыбла, чыгышка кетип атса, окуй берсеңиз да болор улоонун үстүндө эле. А бирок фарызга сөзсүз түшүш керек, түшүндүңүздөрбү? Бир гана учурда фарызга уруксат: эгерде сиз улоонун үстүндө качып кетип атсаңыз, душман сизди кууп баратса, намаз убактысы болуп калса, ошондо окусаңыз болот. Себеп токтосоңуз, душман сизди өлтүрөт. Буну маселе ат талиб вал матлуб деп коет, динибизде ушундай бар маселе бар. Бирок эгерде сиз душманды кууп баратсаңызчы, анда кандай? Анда болбойт дейт. Токто, кетсе кете берсин, намазыңды оку биринчи. Ушуга улам эле мына биздин эмеде, аты эмне эле, машина айдап келатышат эле го мурда, Европада машина айдап келет эле. Мына Россияда, Казакстанда жолдордо мафия, рэкет да, бир баракат дегендердин баардыгы чыга калып, жолдон ушундай кылып аркасынан кууп түшөт эле да каракчыларчы. Азыр, Кудайга шүгүр, Алла Таалам, альхамдулилля, бир амандык мындай чөйрө берип, андай азайды. Мурун ушундай эле го, бир 90-, 2000-жылдардын тегереги, ушулардын баардыгында адамдар жырткыч эле. Азыр анча жакшы болуп калды. Аркасынан келип эле өлтүрүп коюп, машинесин алып кетип калып, акчасын да алып кетип калып, тобо кылды. Мындай окуялар көп катталган. Кандай болгон чакта дагы, ошондой учурда айдап кетип калса, токтотпой айдаш керек дамыла деп суроолор келген да. Кандай кылабыз, арка жактан келип калат, о эмеден көрүп турасың дейт, токтобой келатат дейт да. Мындай учурлар бар ушундай. Болду, ошондо машинанын ичинде намаз окуй берсе болобу? Болот. А бирок үйгө жеткенден кийин кайра кайталап аласың. Эмне кылып аласың? Кайталап аласың. Биз алты кызбыз, бир уулубуз, укам, жаш кичинебиз. Ата энеме кантип жардам берсем болот? Ата энем кыйналып кетти. Биз кыздар жардам бере албайт экенбиз, баарыбыз турмуштабыз. Ата энемди ойлоп сагынам. Атам 60 жашта болсо да, Москвада иштейт. Аллаху акбар. Иншалла, жок, мындай, туугандар, кыздар дагы ата энесине кызмат кылуу милдеттүү, тууган. Ошон үчүн эгерде кыз бала ата энеме ооруп атат же болбосо зыярат кылайын, барып келейин десе, күйөөсү тосконго акысы жок, билип коеюн. Наоборот, ошого, иншалла, тууганчылык болот, сооп болот, береке болот, өмүрүңөргө, альхамдулилля, бакыт берилет. Чогуу барып кызмат кылып койгула, кабар алып койгула. Ошон үчүн, иншалла, карап туруп, мына жердеги кыздар, кыз бала деле кызмат кылса болот. Алты кыз экенсиңер, кезек кезек менен. Мейли, ушул жумада бирөөңөр баргыла, кийинки жумада дагы бирөө барсын, кийинки жума. А бирөөнүн мойнуна эле коюп койсоңор, дагы оорураак болуп калат, э. Анан бул күйөөсү дагы айтат: «Сен кайра эле айта бересиңби?» — депчи. Биякта бала чагаң турат, тиричилигиң турат деп. Бирок убакыт бөлүп, эчтеке эмес, мисалы, барып кийимдерин жууп келди же болбосо нанын бышырып алып барып берип койду, үйүндө эле бышырып барып, тезирээк барып, тезирээк келе турган, э. Акылдуулук менен ишти алып барса болот да. Ушул жерде, бул жерде аялдар дагы аша чаппаш керек, барып алып эле ошол жакта эле калып калып эле, анан кийин өзүнүн үйүн таштап коюп эле, күйөөсү менен дагы келишпей, дагы бир нерсе болуп кетпесин, шайтан аралап. Түшүнүп атасыздарбы? А бирок ошол эле кезде кийимдерди алып келсин, ол үйүндө эмес, үйүнө алып келип туруп эле жуусун спокойно эле, жакшынакай үтүктөп алып барып берип койсун же болбосо азгында тамак жасап алып барып берип койсун. А тиякта тамак жасап, тияктан 3 саат, 4 саат кеткенден көрө, барып жарым сааттын ичинде алып келет, үйүндө эле жасап берип коет. Бирок менен экөө баардыгы нормально, кызмат дагы болот, сооп дагы болот, күйөөсү менен дагы мамилеси жакшы, үйүндө дагы береке. Досум Питерде иштейт, гинекологко көрүнүш керек экен. Орусчаны жакшы билбеген үчүн кыргыз киши бар дейт, ошого барсам болобу дейт. Орус кыз врач бар экен, ал башка шаарда, очередь, документ жасаш керек дейт. Алла ыраазы болсун. Жок, гинеколог аялдар гана болуш керек экен, э. Уролог жок, гинеколог дейт да. Мүмкүн, кыз бала жазган эмеспи муну. Орус кыз врач бар экен дейт, бирок башка, а бул кыз экен, аял экен. Ошон үчүн гинеколог тура эле. Демек, кандай, аялдар аялдарга көрүнүш керек гинеколог маселесинде, мейли узагыраак да болобу, башкараак да болобу. Ассаламу алейкум, Яжуж Мажуж жөнүндө айтып бериңчи, Дажжал жөнүндө дагы дейт. Яжуж Мажуж бул кыяматтын чоң белгилеринин бири. Иса пайгамбар келгенден кийин анан келет бул. Бирок Иса пайгамбар алсыз болот, булар менен кармашканга күчү жетпей калат. Иса пайгамбар Дажжалды жөн эле өлтүрөт, талкалайт аны, Дажжалдын артынан ээрчигендерин кошо талкалайт баардыгын. Алла ушундай күч берген. Ошо Дажжал, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, мындай деген: «Менен мурунку пайгамбарлардын баары Дажжалдан үммөтүн эскертип коркуткан. Нух пайгамбар дагы айткан, үммөтүнө айткан: „Эй, кыяматка жакын Дажжал деген келет, кудайлыкка доо кылган“, — деп коркуткан. Бирок мен мурунку пайгамбарлар айтпаган бир нерсени силерге айтып коеюн, билип койгула: Дажжал көзү кыйшык болот, Алла кыйшык эмес деп коет да, авар деп коет мунучу. Андан башка пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын пайгамбарчылык доорунда келгендиктин себебинен Дажжал, пайгамбарыбыз Дажжал боюнча өтө кенен айтып берген да: качан чыгат, эмне болот, кандай болот, эмне иштерди кылат, канча күн турат, кандай азгырат, кимди кандай өлтүрөт, өзү кандай өлөт, кайсыл жерлерге барат, кандай азгырыктарды таштайт, ушулардын баардыгын кенен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып берген. Ага буга чейинки сабактар бар, Ютубтан карасаңыз, иншалла, кенен сабак табасыз. Дажжали дагы, Яжуж Мажужу дагы. А Яжуж Мажуж Дажжал өлгөндөн кийин келет. Иса пайгамбар Дажжалды өлтүрүп, уже баардыгын адилеттүүлүктү орнотуп, Куран, хадис, Курандын баардыгын, алхамдулилля, хадис өкүмдөрүн жүргүзүп, өтө берекелүү болуп, бир анарды бир уру жеп дагы курсак тойбой турган доор келет, туугандар. Түшүнүп атасыздарбы? Канча анарды? Бир камазды эмес, бир эле анарды. Береке. А бирок ошондо анан Яжуж Мажуж чыгат, анан ого туруштук берүү кыйын болуп калат. Иса пайгамбар качат, ыймандуулар баардыгы качат, жегенге ичкенге эчтеке жок, алар шыпырат да, баардыгынчы кырат да жөнүндө. Ушундай бир, эй, субханалла, көлгө кирет. Ысык көл бар го эми. Ысык көлдү ким ичип бүтүрөт, э? Мына, Ысык көлдү ичип салды десе, элестетип көр. Ысык көлдү азыр бүткүл дүйнөнүн жаныбарын, адамдарын алып келип ичирсең, ичип бүтпөйт бул Ысык көл. Же бүтөбү? Ичип көрбөй, ичирип көрбөйлүбү? Бүтпөйт. А бирок Ысык көлдөн чоң көл бул ошо Шамда, макулбу? Эме эле, Яжуж Мажуж ичип салат баардыгы. Биринчиси алдын келип кетет, эң акыркысы келет да: «Бул жерде суу болгон, болгон эмеспи?» — дейт да. «Вообще уже суу болуп депчи. Баягы арыктарда баягы суу келбей калат го дарыяларда, ошондой болуп калат да. А булар ошондон качат, Тур тоосуна качат. Тур деген тоо бар Мисирде, ошо Тур тоосуна, Сайнада, Тур тоосуна качып, Иса пайгамбар өзүнүн ошо ыймандуулары менен качып жан сакташат да. Буларга мүмкүнчүлүк, уже туруштук берүү кыйын болуп калат да, качат анан ошол жерден. Анан кийин, субханалла, туртуп дагы эчтеке жегенге, ичкенге жок. Муслимдин риваятында келет: Иса пайгамбар жана ыймандуулар, аркасынан ээрчигендердин тамагы, азыгы субханалла болот, альхамдулилля, аллаху акбар болот дейт. Ушу зикир менен курсагын тойгозот Алла Таала. Алла ырыскыны берет, ушу зикир менен берет да. Бул жан дүйнөнүн азыгы дагы, дененин азыгы дагы да өзүчө. Ошолордон анан дененин азыгына да күчтүү берип коет, кубаттанып, витамин да. Иә, а кийин алар эмне болот? Анан алар бүткүл дүйнөнү бастык дейт да. Яжуж Мажуж дүйнө биздики дейт, биз кожоюн дейт, биз бий дейт, биз хан дейт. Эмне кылайлы эми? Давай асмандагыларга кол салайлы дейт. Жер бүттү, эми асмандагыларга кол салайлы деп. Анан жаалары бар экен, асманга карай атат. Асманга ушу жаалар бийик көтөрүлүп, жебеден чыгат октору. Ошо жерге кайтып атканда Алла Таала кан кылып чыгарат. Анан булар айтат: асмандагыларды да өлтүрдүк дейт. Эми акмак болгондо ушундай болот да. Анан Алла Субханаху ва Таала буларга токтоп тур деп, Аллаху акбар, ушундай бир ооруну жиберет, тып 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 тып, коронавирустун чепуха, кырылып калат. Жерде только өлүк эле болуп калат. Аны ким көмөт? Аны жерди казып, ким казат? Аны сасып кетет, сасып кетет, жыт невозможно, жытынан адам өлөт, кырылып калат. Анан Алла Субханала Таала өзүнүн казынасынан канаттууларды жиберет да, учуп келет да, бирде алып барат океандан. Аны Бермудский треугольник алып барат, каяка алып барат, билбейм. Ну, океанга таштайт булардын баардыгын, баардыгын ушинтип тазалайт. Асмандан жамгырды берет, мынандай мызылдап, нөшөрлөтүп көтөрүлөт. Анан Иса пайгамбар ыймандуулар менен түшүп келет. Анан ух, я Алла, жан тынды да. Мына Яжуж, кыскасы ушул. Устаз, биздин үйдө гусул алганы шарт жок. Кээде намазды окуй албай калам. Анан жолдошума төшөк маселесине отказ кылсам, канчалык күнөө? Мындай, туугандар, гусул алган андай эле чоң эле бир проблема эмес. Бир бөлмөнү азыркы, кудайга шүгүр эле, ошол чекеден эле кичине, аз маз көп болсо, сизге бир 2 килограмм цемент кетет. Суу бери акпаш үчүн бөлмөнүн чекесин элечи мындай эле кылып коесуз, суу нары чыга тургандай эле кылып. Ушу үйдүн ичинде эле пленка менен мындай кылып тартып коет азыркы, оңой эле болду. Ичине суу бул жака чачырабасын. Гусул кылып алып, ошо бир эле комнатада жашап, бир эле комнатада гусул кылып койсо болот, болду. Эч кандай чоң философиясы кереги жок буга. Анан буга ванна керек эле, анан кийин тиги керек эле, ага кайча акча табабыз, азыр карыз болуп атса, кредитти беребизби же буну кылабызбы дей берсеңиз, бул дагы бүтпөйт, тиги бүтпөйт, өмүр бүтүп калат да. Ошон үчүн гусулсуз өтүп кетип калбайлы. Гусул тазалык, ал оңой эле, кылам дегендерге жеңил эле. Экинчиси, төшөк маселесинде үзүрсүз отказ кылган чоң күнөө, билип коюң. Таң аткычакта эгерде периштенин каргышын алгың келсе, отказ кыла бер да. А периштелер айтат экен: эй, көп эле андай эле кутура бербе, бизге келгенде көрөсүң дейт экен да. Хурул айндар бар биякта дейт. Ошентип таң аткычакта эме наамат айтат дейт. Бирок ошондой эле бул көбүнчө эми баягы аялдардын, мисалы, отказын айтылынып калган төшөк маселесинде. А так бул эркектерге деле тиешелүү. Эркек да үзүрсүз неме кыла турган болсо, эркектер таң аткычакта наалат алып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн баардыгы баягы шарияттагы үзүр, ал бөлөк нерсе: ооруп атканы же болбосо учурдагы оорулуу күндөрү, айлык ушундай немелери, айыз жара, башка маселелери. Так, имам Махди жөнүндө кичине айтып бериңизчи. Аллаху акбар, ушуну деле эмеден, Инстаграмдан көрсөңөр болот. Имам Махди бул Иса пайгамбардан мурда келет, Иса пайгамбардан мурда келет. Имам Махди бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Хасан разиаллаху анху урпагынан болот. Имам Махди деп коет. Иншалла, бул келип туруп, аллаху акбар, ушу адилеттүү турзат. Ушундан анан кийин Даджал келип калат дагы, кийин Иса пайгамбар бир намазды ушу имам Махдинин аркасынан окуйт, калганын баардыгы өзү имам болот, баарынан бүтүрөт да. Так, акем өтүп кеткен, туулганда Ал Мухаммад деп коюлган, паспорт алганда Алишер деп алган. Эми мен Куран окуганда кайсы атын айтып Куран окуйм? Аллахым сизден ыраазы болсун. Эчтеке эмес, окуй бересиз. Жараткан Алла Таала билет кайсы адамга багыттап атканыңды, кайсы адамга ниет кылып атканыңды Алла Таала баары билет. Даже атын атабасаң дагы, ошого сообупту ниет кылганыңа жеткире берет. А эгерде бирок жүрөгүңүз тынчтанбаса, атын айтып кое бериңиз. Алишер паспорт алганда Алишер болуп калган, ошого депчи. Туулган күнүндө алып атканда метрикасы ким дедиң? Ал Мухаммад деп, айырмасы жок. Ал Бариул Мусаввир жөнүндө маалымат берип коюңузчу. Төрөбөгөн аял 7 күн орозо кармап, анан ачкандан кийин Ал Бариул Мусаввир деп айтылат экен, ошол чынбы? Мен билбейт экенмин муну. Ал Бари деген Алла Тааланын аты, жаратуучу Ал Бари. Ошондон Мусаввир Алла Субхана Таала өң түс берүүчү. Бирок мүмкүн, бир аалымдардын тажрыйбасынан болор, чыккандыр. Кандай болсо дагы, бул бир пайгамбарыбыз бир хадисте же тияк биякта, биздин динибизде мындай жок. Даарат алып жатып, даарат алган сууга денеден аккан суу тамчылап кошулуп кетсе, суу нажас болуп калбайбы? Нажас болбойт. Кичине ал мөөнөт немелер, чачырандылар, ага кечиримдүү. Ал даарат алып жатканда бутту жууп жатып, бир бутту жуугандан кийин аны кургатып, носкини кийип, кайра башка бутту да ушундай кылып жууса болобу? Макру эмеспи? Бизде дааратта мындай, туугандар, дааратта фарыз, анан сүннөт, важип жок да. Бисмилля. Дааратты өзү бир мүчөнү жуугандан кийин ушуну кургатпастан туруп экинчини жууп калыш керек. Бул кургатпастан туруп үчүнчүнү, үчүнчү кургатпастан туруп бутту. Эгерде кургап калса, ушунча убакыт өттү, канча, мисалы, карадык, бир 2 мүнөттө уже кургап калат, бир нерсе менен кургаткан жоксуз, жөн турганда эле кургап калат да, где-то бир 2 мүнөт, 3 мүнөттө, анда уже даарат болбой калат, кайра баштан алыш керек. А бирок кичине убакыт боло турган болсо, эчтеке эмес. Кээ бирлери дааратты алат дагы, путту үйүнө киргенде жууйт же болбосо далдоо жерге келип отуруп жууйт да. Ошол мөөнөт кээде шамал болот, шамалды эске албайт, шамал да тез кургайт да. Жөнөкөй орто учурда ошо кургаганга канча мөөнөт кетет, ошончо мөөнөт. Эгерде бир мүчөнү жууп, экинчи мүчөнүн ортосунда убакыт болуп кала турган болсо, даарат жакшы болбойт да, кайра баштан. Бул татабук, биринин аркасынан бири улантып кетиш керек. Бирок азыркындай бир бутту жууп, кийип, арчып алып, экинчи бутту жуусаңыз, боло берет, эчтеке эмес. Макулбу? Так, денеден кан токтобой, акырындык менен ага берсе, ошол жерге бир нерсени коюп жаап салып, дааратты толук алып, намаз окуй берсе болобу? Ушул киши үзүрлүү кишилердин катарында болобу? Деги эле канча мүнөт кан токтобосо, адам үзүрлүү болуп эсептелинет? Болот. Мына сиз айтып аткан азыркындай кан токтобой, кайра эле чыгып атабы, ошол жерде жабат дагы, бинт бир жери кесилип кетти же улакча бир нерсе болуп кетти, мейли, аны ороп туруп эле даарат аласыз, ошол жерге мас кылып коесуз дагы, намазды окуй бересиз. Үзүрлүү деп биздин фикх китептерде бир толук убакыт намаздын, мисалы, пешимдин төрт эркет сүннөт, төрт эркет фарыз, эки рекет сүннөт, канча убакыт кетет? Орточо окусаңыз, мүмкүн, 10 мүнөт, 15 мүнөт кетери чыгар э. Ошончо убакытта 15 мүнөт сайын, минимум 15 мүнөт сайын. Пешим азыр канча? 12:55те. Канчада батып атат? Асыргы убакыт кирип калып атат, 3:47деби, примерно ушунча да. Ошол ар бир 15 мүнөт сайын кан агып турса, ушу үзүрлүү болот. Эгерде бир жолу кан акты, андан кийин жарым сааттан кийин бир кан акты, а ол үзүрлүү болбой калат уже. Түшүндүңүздөрбү? Үзүрлүү болуш үчүн, түшүнүп алыңыздар маселени, бир намаздын ичинде, бир намазды пешимден асырга чейин же асырдан шамга чейин, айырмасы жок, ушу бир намаз убактысынын ичинде бир толук убакыт намаздагы дааратсыз өтүп калыш керек да. То есть толук убакыт намаз 15 мүнөт. Ар бир 15 мүнөт сайын жел чыгат же заара чыгат, же кан чыгат, же ириң чыгат, бул үзүрлүү. Биринчисинде ошо үзүрлүүнүн катарына, тизмесине кириш үчүн ошондой. Эми кийинки намаз асырдан шамга чейин ошол бир эле чыкса, ошол үзүрлүү эмеси кармалып турат, эсептеле берет. Ошондой эле шамдан куптанга чейин бир эле чыкса, бул жерден ар бир 15 мүнөт сайын керек эмес да. Түшүндүңүздөрбү? Бир эле жолу ушу чыкса болду, ушу үзүрлүүсүз тура берет. Эгерде бир дагы чыкпай калдыбы, анда үзүрлүүдөн чыгып кетет. Эми үзүрлүү менен үзүрсүздүн өкүмүн түшүнүп алыңыз. Үзүрлүү адам бир даарат алат дагы, ошол убакыттын ичинде канча намаз окуса, окуй берет. Нафил намаз окуйбу, казасын окуйбу, куранды окуйбу, макулбу? Ошо кан чыга берсе, үзүрлүү болсо деле, ал даараты бар деп эсептеле берет. Түшүнүктүүбү? А үзүрү жок адам кандай болуш керек? Ал кайрадан даарат алмаса болбойт деген сөз. Зумар сүрөсү 17-аяттагы тогут жөнүндө кеңири түшүндүрүп бериңизчи. Бүгүнкү күндөгү тогуттар кимдер? Тогут шайтан же болбосо шайтандын ээрчигендер. Бир сөз менен айтканда, ошо шайтандын өкүмүн чыгарып, заалымдарды тогут деп коет. Эгер адамдын каза намаздары болсо, ал тахаджуд намазынын убагында каза намазын окуган жакшыбы? Эгер андай болсо, тахаджуддагыдай эле сооп алып, дуа кабыл болобу? Мындай, туугандар, кимдин мойнунда каза намаздар болсо, ал фарыздарды окуйт, сүннөттөрдү окуйт, витр важипти окуйт, бирок нафилдерди, тахаджудту кошуп, ошолордун ордуна каза окулат. Түшүнүктүүбү? Каза окуш керек. Ал нафилдерди токтотуп турсун, казаларды окусун. Мен тахаджудда туруп атып, казасын окуй берсин. Бирок мындай да, сиз багымдаттын казасын окуп атасыз, тахаджудту дагы ниет кылып койдуңуз, экөө өтпөйт. Бул фарыздын казасы, а бул болсо нафил. Экөө бир ниет менен ада болбойт, аткарылбайт. Түшүндүңүздөрбү? Же каза болот, же болбосо эмне болот экен? Нафил болот. Экөөнүн бирөөсүн, экөөнү тең ниет кылып койсоң, экөө тең болбой калат сага. Ошон үчүн жакшы түшүнүп алыңыз. Анан көрөк, туруп эле ошол жерде багымдаттын казасы, пешимден, асерден, шамдын, куптандын, витр важиптин казасы, кийинки экинчи ракат, ошо казасын окуй бериңиз, иншалла. Кимде ким эртең менен Ясин сүрөсүн окуса, ошол күндөгү маселелер туура жакка чечилет дейт. Ясинди багымдаттын фарызынан кийин окулабы же ага чейин окуса болобу? Кененирээк айтып бериңизчи. Ясин сүрөсүнүн фазилети өтө көп. Сахи хадиси дагы, заиф хадистерде дагы Ясин сүрөнүн фазилети көп. Өзгөчө дүйнөдөн кайтып аткандарга, жан берип аткан учурларда, адам баласында эң оор күн болот да, ошолчу эң кыйын күн болот да. Ыйман менен дүйнөдөн сапарга тартуу, ох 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 ох, бул эң негизги максат да булчу. Ошон үчүн бул дүйнөнүн акыркы секундалары, ахиреттин биринчи секундалары. Бул ушул жерде пайгамбарыбыз айткан: «Икрау сурата Ясин аля маутакум». Мына бул дүйнө менен ахиреттин, бул дүйнөнүн коштошуусу, ахиреттин башталышы. Ушул жерде Ясин окугула деп атат. Ыйманы саламат менен чыксын. Себеби Ясин сүрөсүндөгү мазмундар 83 аяттан турат. Андан башка ар бир нерсенин жүрөгү бар, Курандын жүрөгү Ясин деп атат. Албетте, машалла, кажет бүтүргөнгө, проблемаларды, ооруларга таасири өтө чоң. Иншалла, качан окусаңыз боло берет. Ясин сүрөнү бир жолу окуп койгон, Куранды 10 жолу катым кылган сообун аласыз. Канча жолу? 10 жолу. Ошон үчүн, иншалла, Ясинди көнүп неме кылбаш керек. Мына экинчиси, мына жердеги азыркы багымдатты чейин окусаңыз деле мейли, багымдаттан кийин окусаңыз деле мейли, пайгамбарыбыз өзгөчө мындай мындай деп айткан жери жок. Каалагандай окусаңыз болот. Менин суроом: сиз бир сабагыңызда айткан элеңиз, окумуштуулар айдын экиге бөлүнгөнүн изилдеп чыгышыптыр деп. Анан сиз айткансыз, Куранды эле карашпайбы деп. Ошону кайсыл окумуштуулар айтты эле? Так маалымат барбы? Интернетте айтып жатат, окумуштуулар антип айткан эмес деп жатат. Бул нерсени сураганымдын себеби, мен бир атеист менен иштейм. Ага ушундай пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айды экиге бөлгөн десем, ишенбей жатат. Анан мен далилдей албай койдум. Ошого жооп берип коюңузчу, сураныч. Алла ыраазы болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мужизаларынын катарында айды экиге бөлүп койгон. Жерде туруп, Меккеде туруп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айды экиге бөлгөн. Бул пайгамбарыбыздын мужизасы, Алла Таала берген, адам колунан келбей турган иши. Ушу мужиза аркылуу Мекке мушриктери ыйман келтирсин. Алар сурашкан: «Эгерде сен чыныгы пайгамбар болсоң, анда айды экиге бөлүп көрсөтчү, жарымы бул тоодон чыксын, жарымы бул тоодон чыксын», — депчи. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам макул деп, бирок ошондо дагы айтылган: «Булар ошондо да ыйман келтирбей коет баары бир», — депчи. Бирок Алла суранганына Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айды экиге бөлүп көрсөтүп койгон. Бул анык эле, макулбу? Бул пайгамбарыбыздын мужизасы. Бул пайгамбарыбызга ким ыйман келтирсе, ошо ишенет да. Анан ар бир адамды ишендирүү биздин мойнубузда эмес, тууган. Биздин мойнубузда ишенеби, ишенбейби, акыйкат болгонун айтып коюу. Пайгамбарыбыз миражга чыгып келгени андан дагы таң калыштуу. Айго көрүнүп турат, ай калып кеткен пайгамбарыбыз миражга чыкканда. Ошондо Мекке мушриктери келип, Абу Бакырга айтты да: «Эй, Абу Бакыр, сен мына досуң мындай деп мактай бересиң, азыр мындай деп атат го. Биз сага мурда эле айттык эле го, алиязу билла, бул алжып калган, а сен дагы эле ушуну эмне деп айтты?» — десе, «Мындай, мындай, мындай, мындай деп айтты». «А, Мухаммад айттыбы? Болду, ошо чын», — деген да. Ошон үчүн Сыддык деп коет буну. Эмне деп коет экен? Абу Бакыр Сыддык деген лакап берилген, тастыктоочу. Пайгамбар Мухаммад алейхисалам эмне деген болсо, ошо тастыктоочу. Ошон үчүн бул атеистке биз тигиндей, мынткенин анын кажети жок. Албетте, баягы окумуштуулар ушул күнгүдөй, мисалы, азыр айга чыгып азан уккандар, астроном дейт мынакей. Астронавт. А? Астронавт. Астронавт дейби, астронавт дейт. Окумуштуулар мындай карап туруп, бул айда дагы өткөндө канча болуп калды, бир 2 жыл, 2,5 жыл болуп калды го, 2,5 жыл болуп калды, андан көп болуп калды го. Атайы эме деген бар да, ижазул Куран, улумул Куран, Курандын илимдеринин, машалла, мужизалары боюнчачы. Ошол киши көп жылдардан бери пайгамбарыбыз урпагынан болот, шейх Абдулла Муслих деген. Кыргызстанга келген, Бишкекке дагы, Ошто дагы, эки жерде. Анан кийин булар неме өткөргөн, Курандын, мисалы, азыркы эненин ичиндеги түйүлдүк боюнча, астрономия боюнча, ошондой эле баягы океандагы эки көл бөлүнүп калгандарычы, моундай дагы, моундай дагы бөлүнгөндөрү, булардын баардыгы ушулардын катарында. Американецтер алты жолу айга конуптур айтууларында, 69-жылдан 72-жылга чейин алты жолу, 69-жылдан 72-жылга чейин алты жолу конуп, алты жолу ошол. Эми көбүнчө бул америкалыктардын табияты ушундай экен да, бир нерсеге изилдегенге, аныктаганга ушуга аябай эме экен да булардыкы. Бул жакшы нерсе. Анан буларды топурактарын барып алып барган, Америкага барып барып, анан кийин изилдөө өткөргөн лабораторияларынан, тияк бияк ар нерселерди кошуп, эми химияны билесиздер да. Ошондой кылып баардыгын ушул тыянакка келишкен: бул айдагы ошо топурактагы, бул бир убакта күл болгон экен. Бул жөнөкөй эле топурак эмес экен, бул күйгөн нерсе экен. Жөнөкөй эле топурак эмес экен, эмне экен? Бул бир учурда күйүп турган экен, кийин анан өчүрүлүп, бир канча кылым өткөндөн кийин ушу топурактай болуп калыптыр деп ушу тыянакка чыгып келген да. Анан Курани Каримде ушуну аят келип атат да: биз айды дагы, күндү дагы нурлуу, аларды экөөнүн тең мындай күйө турган кылып жаратканбыз дейт Алла Таала. Ай дагы күйүп турат, күн дагы күйүп турат, бирок күндүн күйгөнүн калтырдык дагы, айдыкын өчүрүп койдук дейт да. Айдыкын эмне дейт? Ал күйүп турган ушундай эле, азыркында мындай пламя болуп турбайбы күндүкүчү, кудум ай да ошентип күйүп турган. Анан ошо жалындап, анан ону өчүрүп койдук деп атат. Ошо өчүрүп койдук дегенге ушуга келип анан чыгышты да. Мындан башка да толтура, иншалла, бир учур болот го, Курани Каримдин атайын, иншалла, бир убакытты, бир сабакты мен бир карап, ошолордон баягы тияктан далилдердин, тияктан неме болгондарын көрсөтүп, эме кылып беребиз, иншалла. Бирок мынага сиз атеистке көп кыйналбай эле коюң. Ошолордун катарында дагы ушул айды бөлгөндөрү жана башка баардыгы бар. Ассаламу алейкум да, Максат ажы. Алейкум ассалам. Дааватка чыкканда ар бир кадамга басканда бутка жабышкан кан дозоктун отунан сактайт дейт. Бир зикир 499 миллион, 400 миллион эсе көбөйөт дейт. Ошого далил барбы? Жообуңузга Алла ыраазы болсун. Алланын жолу келет. Имам Бухари рахматулла алейх: «Кимдин эки кадамы Алланын жолунда чаңдаса» деген атайы тема коюп, ушул хадистерди алып келген. А хадистерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кимдин жүзү Алланын жолунда чаңдаса, кимдин путу чаңдаса деп келет да. Кимге ичине чаң кирсе Алланын жолундагы, бирок Алланын жолундагы, кайсы Алланын жолундагы, ошого дозоктун түтүнү дагы жармашпайт, дозок дагы тийбейт деген хадистерде келет. Бул бар нерсе. Бул дозоктун түтүнү жана Алланын жолунда чаң экөө бирикпейт деген дагы бар. А бирок мына 499 миллион, 490 миллион, бул болсо эки хадистин бирикмесинде, бир эле хадис эмес. Бир нерсени билип коюңуздар: шариятта ахкам жана фазаил деп коет. Ахкам деген өкүмдөр, этикад боюнча, намаз боюнча. Бул өкүмдөрдөчү сахих хадис, хасан хадис, заиф хадистерди алышпайт. Фазаилдерде заиф хадистер болот. Фазаилдерде заиф хадистерди иштетсе, аалымдарыбыз, альхамдулилля, буга макул деген. Албетте, мавзу хадис болбойт. Мавзу дегени кандай? Токулган, жок нерседен чыгарылган, ойлоп чыгарылган. Алар таптакыр болбойт алар. Бирок заиф хадистер, бул толтура заиф хадистер. Мисалы, имам Бухари рахматулла алейхтин өзүнүн деле Адабул Муфрат деген китеби бар, толтура эле заиф хадистер бар. Мейлиби, ошондон башка дагы, альхамдулилля. Мисалы, канча деген хадис дегенде, бир эле Бухари эле эмес, тууган, хадис 300 хадис бар. Китеп канча? Биз окугандарыбыз, өзүбүздөр көп деле окуган жокпуз да. Биз мына 2003-жылы ошол хадис илимде, хадисти окуп атканыбызда, бирок Бухаринин, Сахи Бухаринин башынан аягына чейин окудук устазыбыздан, Моолана Жамшид рахматулла алейх, башынан аягына чейин, кудайга шүгүр, чокуп чокуп эмес. Сахи Муслим, Моолана Зуррахман муддазиллу, Алла Таала өмүрүнө береке берсин, тирүү бул киши. Ошондой эле, мисалы, Тирмизийден дагы азыркы устазыбыз азыр тирүү, альхамдулилля, баштан аягына чейин окуду. Ибн Мажа, Моолана Абдурахман, Моолана Абдурахман деген устазыбыз, кудай рахматы, мархум өтүп кетти, ошодон окуганбыз. Ушинтип, альхамдулилля, Абу Давудтан окуганбыз, Моолана Ихсанул Хак будан, Насаиди окудук, Муатта имам, Муатта имам Мухаммадты окудук. Булар болсо, бул киши имам Жамис өтүп кетти. Акырында тогуз хадис китебин окудук да. Бул ушу баардык эле китеп деген эмес. Бул болсо Сихахи Ситта деп коет, алты сахих хадистер деп китеби көбүнчө. А так ушу менен эле чектелбейт сахих хадистер, мындан башка дагы сахих хадистер толтура. Ошон үчүн айтып атабыз, китептер, туугандар, канча? Бир эле Бухари менен чектелбейт, 300 хадис китеби толтурат. Имам Бухари рахматулла алейх 300 000 хадисти жат билген. Бул ошодон бир 7000дин тегерегинде, 7274 хадисти тандап Сахи Бухаридечи, ал дагы кайталанганы менен ошончо саны. Кыскасы айтканда, иншалла, бул хадистер заиф хадистерден, эки хадис биригип туруп амал кылынган хадис. Амал кылса болот, эч кандай немеси жок. Жаназа намазда фатиха окулабы жана көз кайсыл жерге карайт? Жаназа намазда биздин ханафи мазхабта фатиха эмес, биринчи сана. Жаназада төрт такбир бар. Канча такбир бар? Төрт такбир бар. Имамга ыктыда кылабыз. Мисалычы, Аллаху акбар дедикпи, биринчи субханака аллахумманы окуйбуз. А башка мазхабта, шафии, хамбалилер фатиханы окушат. Экинчи Аллаху акбар дегенден кийин пайгамбарыбызга салават айтабыз. Үчүнчү Аллаху акбардан кийин, андан кийин дуа окуйбуз, өлүккө дуа. Төртүнчү Аллаху акбардан кийин салам беребиз, ушу менен бүтөт. Экинчиси, көз кайсы жерге карайт? Көз сажда кылган жерге. Имам Малик рахматулла алейх сажда кылган эмес, кыбланы карайт дейт. Мисалы, имам Малик рахматулла алейхте мазхабы боюнча намаз окуганда Аллаху акбар деп туруп, сажданы эмес, кыбланы карап турасың да, мынтип алдың карап, ушундай биякты карасын дейт. Хидаяда келет, Хидая деген китепте. А бирок биздин мазхабта кандай экен? Биздин мазхабта Курани Каримде айтканда, харам, пайгамбарыбызга Алла Таала айтып атат: сен жүзүңдү мечитке, Масжидил Харам бар го, ошого карай, шатр деген ошо тарап, ошого карай карагын дейт. Жүзүңдү ошол жакта карагын да. Бул далилди ушундай алып келет. Үммөткө да буйрук берилген: силер дагы жүзүңөрдү каяка карагыла деп атат. А ошо имам Малик айтып атпайбы, жүздү ошо кыблага караш керек деп атпайбы. Каяктан анан сажданы карай турган деп түшүндүңүздарбы? А биз айтып атабыз: жүз ушул жака карап атат, бирок көздү саждага каратып кое бер. Сажда сахв кылганда эки жака тең салам беребизби? Ыйманды кантип күчөндүрсөк болот? Бир туугандарыбыз, бир туугандары барды ата энебиз кантип жакшылыкка чакырабыз? А бир туугандарыбызды, ата энебиз кантип жакшылыкка чакырабыз? Кандай досторубузду? А мындай, тууган, сажда сахвта бир жака салам берет. Каяка? Бир жака эле салам бересиз, болду, эки сажда кыласыз. Андан кийин мейли, имам менен болосузбу, жалгыз болосузбу, бир эле сажда, бир жака эле сажда. Так, ыйманды, бир туугандарды, ата энеге кандай жакшылык кылабыз, достордун баардыгын 3 күнгө даватка чыксаңыз, үйрөнөсүз. Касыр окуган киши жергиликтүү жамаатка уюп окуса, толук окуйбу? Касыр окуган киши жергиликтүү жамаатка уюп окуса, толук окуйт. Имам эгерде жергиликтүү муким болсо. Төрт рекет окуп атса, сиз азыр, мисалы, Алматыдан келдиңиз же Баткенден келдиңиз, мусапырсыз, 14 күнгө чейин Бишкектен кайра кетип каласыз, сизди мусапыр деп коет муну. Мейли анда, бирок бул жактагы мечиттин аркасында имамга ыктыда кылсаңыз, төрт окуйсуз, эки окубайсыз. Эгерде үйдө, башка жакта окуп калсаңыз, анда мусапыр катары эки окуйт элеңиз. Бирок имам, макулбу, сиз төрт окуйсуз имам муким болгондон кийин. Убакыт барбы? Иә. Истинжа качан важип болот? Мисалы, айылда, жолдо же талаада болуп калганда эмне кылабыз? Суу муздак дейби, болуп жууш кооптууга дейби. Мындай, туугандар, эгерде муздак суу болуп кала турган болсо, истинжа эмес, сиз таяммум эле кылып алың, таксыр. Шариятыбыз, альхамдулилля, өтө муздакта өзүңүздүн денеңизди оорутканга, бир мүчөнү же болбосо адам өлө турганда ушундай суук боло турган болсо, таяммумга уруксат берген. Бирок ошого чейин азыр, бүгүнкү күндө андай деле биздеги Кыргызстандын аймагында андай табылбайт. Ошон үчүн жылуу сууну сиз баклажка алып алың же болбосо бир кафеге кирип эле кайнак суу берсеңиз, берет эч ким. Ошон үчүн, иншалла, истинжа өзү мындай кургаткандан кийин суу менен жууган. Буну Алла субханала таала Куранда мактаган. Бул кандай деп мактаган? Фихи rijal юхиббуна. Куба мечитинде ушундай эркектер бар, алар өтө таза болгонду жакшы көрүшөт. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам ушу Кубаны, Куба деген мечиттин тегерегинде жашагандарга кайрылды. Сахабалар хижрат кылып барышкан эле. Эмне үчүн силерди Алла Таала ушул мактап атат, эмне ишиңерге дегенде, алар айткан: биз таш кесек менен истинжа кылгандан кийин артысынан, аркасынан суу менен жуйбуз деген. Пайгамбар айткан: а ошол деген. Түшүнүктүүбү? Бул жакшысы да, карап туруп. А истинжа эгерде ошо 1 дирхам деп коет, мына алакан бар го, ошондон, мисалы, улуу заара, ошодон, ошо алакандын 1 дирхамдын өлчөмүнчө болуп кала турган болсо, чоңоюп кетсе, жайылып, анда жууган милдеттүү болуп калат. Түндө түшүркөп, ошол себеп шым же гамаш булганса, ошол боюнча жүрө берсе болобу же ошол гамаш менен намаз окуса болобу? Жок, жууш керек, таксыр. Бизде ханафи мазхабта мани, эркектин уругу, ал нажас. Эркектин уругу эмне экен? Нажас ал. Ошон үчүн, иншалла, аны бизде жууш керек. А шафиилерде, мисалы, ошо кургап калса, мындай кырып кырып неме кылып койсо болот депчи. А бизде жууш керек болот. Ошонун баардыгын эле жуубайсыз. Кайсы, ошо гамашбы, шымбы же болбосо ич кийимби, трусабы, кандай болбосун, эгерде булганып калган жери болсо, ошол жерде эле жууп, үч жолу катуу сыгып коесуз, жууп бүттү. Баардыгын жуугандын кажети жок.